Amansız bu mekendeş. Menin atı jönüm Ali Toktakonov. Biz sizge gezekteki ilikte özdü sunuş kılabız. Göngül buruk biz menen çoğu bolunuz. Rayınbek Matayımov turalı jurnalistler dalay ilikte ölördü jasap, dalay faktalardı taap çıgıp, bilike dasturkongo nan koyogondoy sunuştap kelişti. Бирок буга чейинки бийлик аны көңүлгө албай, андан ары улантүүлүктеп тиешелүү адамдарды жоопко тартпай, үй бүлөлүк кландык бийликтин башкаруусуна чекит койгон жок. Биз бул чыгарылышты Райымбектин Бажы империясы деп атадык. Анткени Райымбек Матраимов өзүнүн тууган уругу, жакындары, дос-чарлары менен биргеликте мына ушул Кыргызстандын эң кирешелүү деген тармагы Бажы тармагын басып алган. Эмесе Biz anında elde pireviz, biz minen çoğu olunuz. Райымбек Матраимов 1997 жылы Катардагы инспектор болуп эле кызматка орношкон. 2005 жылдан баштап ташы өйдө кулагандагы 2013 жылдан кийин тагыраагы Алмазбек Атамбаевдин доорунда бир тууган Матраимовдор болуп көрбөгөндөй кызматтык бийик тепкичтерге чыгышты. Тууган урук, дос-чары мүмкүн болушунча кызматтарга коюлду. Алими Сооронбай Жээнбеков кызматка киришерде Матраимов иштен алынганы менен таасири улам артып турду. Бул тууралуу Азаттык, OCCRP, Клоп, Беллингкет медиа мекемелери бир нече жолку иликтөөлөрүндө ашкерлеп келишти. Ошентип Матраимов өзү кетсе дагы системадагы инилери, жээндери, кайнилери, күйөө балдары, кудалар, өкүл балдар, достор аркылуу бажыны былк эттирбей көзөмөлдөп турду. Ошолордун аттарын азыр атайбыз. Нурсейит Сыдыков, Борбордук бажынын контрабанда башкармалыгынын ага инспектору, Райымбек Матраимовдун эжесинин уулу. Нурсултан Турсунбаев 23 жашында бажы кызматына келген. Түштүк Батыш бажысында ага инспектор, Райымбек Матраимовдун экинчи эжесинин уулу. Ал эми Азизбек Токонов Ошто бажы процедурасы борборун жетектейт. Майор ага чейин Карасуудагы башкы бажы терминалында инспектор болчу. Ал Райымбек Матраимовдун бир тууган эжесинин кызын алган. Талайбек Токторов Түштүк Батыш бажысында ага инспектор, ага лейтенант. Райымбек Матраимовдун бир тууган бөлөсүнө үйлөнгөндөн кийин бажыга кызматка орношкон. Анын эки иниси Эркинбек жана Байсал дагы бажы инспекторлору. Искендер Тургунов Түндүк темир жол бажысынын жетекчи орун басары. Райымбек Матраимовдун аялы Уулкан Тургунованын бир тууган иниси. Асанбек Мурза Касымов Искендер Матраимовдун кызына үйлөнгөн. Кант бажы каттоо жайында инспектор. Алмазбек Арзиев бажы процедурасынын башчысы кызматынан быйыл пенсияга чыккан. Ал Искендер Матраимовдун кудасы. Ал эми Руслан Романов Карамык пунктунун инспектору, Искендер Матраимовдун кайнеси. Мынакей формачанын сүрөтү. Запарбек Айдаров эл арасында Зафар деп таанылган. Бишкектеги бажыда башкы инспектор Тилекбек Матраимовдун кудасы. Эркинбек Айдаров Кара суу темир жол бажысында инспектор, Зафар Айдаровдун бир тууган иниси. Ал эми Эламан Жунусов Манас бажысындагы инспектор, Мирчи Ибрагим Жунусовдун уулу, Райымбек Матраимовдун өкүл уулу. Данияр Абдыраимов Түштүк Батыш бажысынын инспектору, Матраимовдорго таандык Эрем клубунун футбол клубунун башкы машыктыруучусу. Адилет Култаев Түштүк Батыш бажысынын начальнигинин орун басары, Эрем футбол клубунун чабуулчусу. Түгөнөйүн деген жок, биз дагы улантабыз тизмени. Элеман Аринов Түштүк Чыгыш бажысынын инспектору, Эрем футбол клубунун футболчусу. Нуртилек Жайлообаев оперативдик бажынын контрабанда бөлүмүнүн кызматкери, Эрем футбол клубунун футболчусу. Андан ары белгилүү волейболчу Жамалидин Мусаев дагы Эрем волейбол клубунун оюнчусу, Борбордук бажынын кызматкери. Анын кесиптеш Асан Сатыбалдиев дагы Эрем волейбол клубунда ойнойт, Борбордук бажынын кызматкери. Булар бажы кызматына 2017 жылы Райымбек Матраимов кызматтан кеткенге чейин ишке киришкен, эми андан кийин киргендерди дагы санап кетели. Бажы кызматы 2019 жылы кызматкерлерди алууга сынак жарыялап, ага 600'гө жакын адам арыз тапшырган. Алардын 150'сү гана сынактан өтүп, кадрлар резервине кабыл алынганын декабрдын аягында элдин баары жаңы жылды майрамдап, сиз оливье жасап, шампан ачып атканда жарыялашкан.
Bajı kızmatının bu operasyası oşon üçün jurnalistlerdin dağı, koomçuluktun dağı gönülünün sırt kalgan kopya saktalgan. Birok biz anın betin açabız. Oşol 150'nin ayrımdarına gana buyruk çıgıp, kızmatka ornoş alıştı. Kimdere kenin balkim tüşünüp dele turasız. Esepte yavaştanız anda. Toktobolot Tilekbekov. Tilekbek Matraimov'tun uğulu. 2020 yıldan beri bajıda iştep keletat. Aycan Nurmamatova, İslam Matraimov'tun baldızı, Kamsızdo bajısında arxiv bölümünün inspektörü. Alimi Bektur Mederov, Rayınbek Matraimov'tun bölösü, Manas bajısında inspektör. Semetey Anarbayev bolsa, 31 dekabrda bajının kadrlar rezervine kabul alıngan, al Matraimov'tardın kudası, karjılık çalgın kızmatını jetektegen Gulamjan Anarbayev'tin uğulu. Kumar Jaliyev, belgülü kickboksör. Bajı koştuğu bölümünde işleri görsötülgön. Birok bizdin bulaklar kağızda ile başlayıp görsötülgönün. Çinçininde Jaliyev, Rayınbek Matraimov'tu takay koştup jürgön can jigitekenin aytıştı. Nurgazı Joroshov, operatiftik bajının kontrabanda bölümünün ağa operi. Ötkön jılı sentyabrda oştu Matraimov'tardın üyünün janında kesip dikişmerdigin atkarıp, videoga tartıp jürgön azattıktın jurnalistine bir neçe jigit kol salgan. Алар аны уруп сабап, жеке буюмдарын, камераларын тартып алышканы эсиңизде болсо керек. Жорошев ошол көптөп уруп сабоого, карактоого шектелгендердин бири. Биз тиз менен улантабыз. Бексултан Назаров өткөн жылдын 31 декабрында бажынын кадрлар резервине кабыл алынган. Ал РМ футбол клубунун футболчусу. Илимбек Аттокуров РМ дзюдо клубунун машыктыруучусу. Өткөн жылдын 31 декабрында бажынын кадрлар резервине киргизилген. Дагы бир кызыктуу фамилия. Хамбуто Борбиев Манас бажысында ыкчам нөөмөт бөлүмүндө инспектор катары иштейт. Ал Райымбек Матраимовдун досу, ырчы Бек Борбиевдин уулу. Элеман Дуулатов Түштүк Батыш бажысында инспектор, Фин полициянын мурдагы башчысы Бакир Таировдун бир тууганынын уулу. Фин полициянын Матраимовдор тууралуу иликтөөсүнүн эч бир жыйынтыгы чыкпай келгенин эми түшүндүңүзбү? Анда тиз менен улантсак. Алихан Төрө Марифов, Матраимовтордун кудасынын уулу, Түндүк Батыш бажысында инспектор. Бул туугандары жана айрым жакын адамдары гана. Андан тышкары классташ, айылдаш жана башка чоң кызматтардагы табакташтары дагы ондоп саналат. Матраимовтордун жек жааты кандайча бажыга жыйылып калган? Азаттык убагында бул боюнча Искендер Матраимовго суроо берген болчу. Менин туугандарым Же болбосо куда сөгүм, же болбосо жердештерим бул иштебесин деп кайсыл жерде закон бар. Анан бул бир. Экинчиден таможнянын өзүнүн положениясы бар. Эч качан түз жумушка албайт. Алар конкурстук негизде алынат. Ошо жагында эске чыгарып койгула. Искендер Матраимов мына ушинтип жооп берген. А сиз кандай ойлойсуз? Чындап эле Матраимовтордун туугандары мына ушунчалык акылдуу, иш билги жана билимдүүбү же кандайдыр кол ирисине тарткан Кандайдыр бир адамдын таасири ойногон бир көрүнүш болгонбу? Албетте комментарийге жазыңыз, ой пикириңизди бөлүшүңүз. Бирок бажы кызматы Кыргызстандагы бирден бир коррупциялашкан орган экенин бардыгыбыз билебиз. Сурамжылоолордо элдин бардыгы айтып жүрүшөт. Демек кандайдыр бир сынактан өттү же тууганын билимдүү жана башка деген жүйөлөр суу кечпеси анык. Анткени бажы эле эмес Кыргызстандагы башка бир дагы мекемеде Матраимовтордун туугандарынчалык сандагы бир туугандар жек жааттар иштебейт. Бул эле эмес, айтайын дегеним, туугандарын гана кызматтарга отургузуп койбостон, Матраимовтор бажынын өзүндөгү структураларды дагы ээлеп алышкан. Эмесе ошол тууралуу айтып беребиз. Кыргызстанга товар негизинен Кытайдан эле келет. Торгар таркылуу түндүк тарапка, ал эми Эркеш таркылуу түштүк тарапка өтөт. Кытайлык товарларды бажыдан өткөргөн 2 ири терминал бар. Алардан чоңу жок. Бирөө Канттагы Юнилап, а бирөө Карасуудагы Автоэкспресс Инвест. Бул терминалдар мамлекет жана жеке сектордун өнөктөштүгүнүн негизинде иш алып барат. Тактап айтканда, бизнесмен товар жүктөгөн автоунаалар үчүн стоянка, тараза, кампа жана башка инфраструктураны куруп, Ал эми ал жерде мамлекеттик бажы кызматынын инспекторлору келген товарларды растаможка кылып иштешет. Жогоруда айткандай, Кыргызстандагы эң ири терминалдар Канттагы Юнилап менен Карасуудагы Автоэкспресс Инвестке
өзінің қолбалдар арқылы Матраимовтар еле ейлік қылшат. Адегенде Юнилап туралы айт берсек. Бір нече жыл мұрда Сырғақ Кенжебаев атты үшкер қанттағы 37 гектардай жерге 100 миллион сом қоротып Юнилап деген борборды құрады. Бұл үшін ал бүтінде ақшасын жұмшап, анысы да жетпей инвесторларды дағы табады. Нәтижеде борбор товарларды уақытылы сақтаушы қампа жана бажы қызматын көрсете тұрған жай қатар іштеш үшін бүтіндей лицензияларға ие болған. Бирок ишкер Кенжебаев бұл зор терминалды іштете алған емес. Анткени бажы инспекторлары ал жаққа бір дағы машинені, бір дағы товар жүктөгөн жугунаасын өткөрбөй коюшкан. Кенжебаев депутаттарды, биринчи вице-премьер-министрди чакырып, Юнилапта жолугушу уюштуруп, абдан колдоо издеген. Андан сырткары ошондогу президент Алмазбек Атамбаевке дагы кат жазып кайрылган. Натыйжа болгон эмес. Юнилап Кенжебаев ал жерден кеткенден кийин гана иштей баштаган. Кысым күчөгөндө ишкер компаниясын 2016 жылдын ноябрында текейден арзан сатканга аргасыз болот. Юнилап андан кийин Матраимовторго байланышы бар адамдардын колуна өтөт. Бул боюнча документалдуу далилдер Азаттык, Клооп, ОССРП биргелешкен журналисттик иликтөөсүндө ашкере болгон. Бийлик тийиштүү мамлекеттик органдардын архивтерин текшертсе, бардыгы кашкайып чыга келет. Юнилапты негиздеп, бирок тарттырып жиберген ишкер Сыргак Кенжебаевдин тагдыры кийин эмне болду деп эсизби? Ал 2019 жылдын декабрында үй бүлөсүн даарылатканы чет өлкөгө алып чыгып баратканда Алматынын аэропортунда кармалып Кыргызстанга дароо экстрадицияланган. Кыргызстандын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети бир Кытай жараны Кенжебаевке каршы көз боемочулук кылды деп арызданган деп билдирген. Бирок анын жубайы мурдагы депутат Ширин Айтматова күйөөсүнө койгон айыптардын бардыгын өзү негиздеген Үмүт 2020 кыймылына басым көрсөтүү аракети деп эсептейт. Айтматова антикоррупциялык иликтөөлөрдү жасап, Райымбек Матраимовду кылмыш жообуна тартууну башкалар үн ката албай атканда алгачкылардан болуп ачык талап кылып келген жана иликтөөчү журналисттерди колдоп чыккан. Айтмакчы, октябрь окуяларынан кийин Кенжебаевге каршы арыз жазган ошол адам өлкөдөн чыгып кеткени белгилүү болду. Эми Кытайдан чыккан экинчи жол тууралуу айтып берели. Ал Эркештам аркылуу Ошко жетип, Карасуу шаарындагы Автоэкспресс Инвест аттуу терминалда растамашка болот. Мурдагы ун комбинатынын аймагында жайгашкан бул терминалды бир кезде мурдагы президент Курманбек Бакиевдин жакын кишилеринин компаниясы иштетип турган. Андан кийин тактап айтканда 2012 жылдан кийин ал компанияга Матраимовдун жакын чөйрөсүндөгү адамдар кожоюндук кыла башташат. Бажы терминалы абдан майлуу сүттүү экенин ушундан билиңиз. Бир бийлик кетсе, анын ордун экинчи бийликке келген адам ээлеп алганы көрүнүп турат. Маселен, журналисттер казып чыккан документтерден Райымбек Матраимовдун өкүл баласы Алмазбек Арстанбаев, Райымбек Матраимовдун бир тууган иниси Руслан Матраимов ошол компанияга же терминалга ээлик кылганын көрүүгө болот. Ал эми бул компанияга Матраимовторго жакын ызы чууда ат аталып келген спортчу Кылычбек Саркарбаев директорлук кылып келген. Кийин анын ордун Райымбек Матраимовдун эжесинин күйөө баласы Айбек Заиров басат. Ал ошол эле терминалга ээлик кылган башка бир компанияны азыркы Автоэкспресс Инвести негиздеген. Компания дароо товарларды бажыдан өткөрүүчү жана аларды убактылуу сактоочу компания иштетүү укугун алат. Эки лицензия тең. 2016 жылдын ноябрында Матраимов мамлекеттик бажы кызматынын төрага орун басары кезинде берилген. Амансызбы көрөрман? 2019 жылдын июн айында Азаттыктын Кыргызстандан чыгарылган миллиондордун изи деген иликтөөсүнөн кийин Заиров Капыстан компаниясын Кубатбек Калыбеков деген адамга каттата койгон. Калыбеков эч кандай бизнесмен эмес. Ал мурдараак Орусиядан эле депортация болуп келген жигит. Ал Матраимовдордун ишканаларына кагаз жүзүндө ээлик кылган колбалдардын бири. Ошентип, негизги эки терминал колунда. Бажычылар болсо тууган уругу. Эми Матраимовтор бажыга көзөмөлдү күчөтө башташкан. Азаттыктын жакындагы иликтөөсүндө ондогон ишкерлер кол койгон. 2018 жылы президентке, премьер-министрге, спикерге жазылган кайрылуу жарыяланды. 11 барактан турган ал кайрылуу катта ишкерлер Райымбек Матраимовду кыргыз бажысынын кетпес ханы деп сыпатташат.
Текстин басымдуу бөлүгү Матраимовдун эң жакын кадрлары жасаган коррупция терминалдарда гүлдөп жатканы тууралуу. Катта сүрөттөлгөн схемада Матраимовдорго же Абдыкадырдын Абу Сахи компаниясына байланышы жок жүк ташуучулардан түрдүү шылтоо менен ири суммада пара талап кылынары ачык эле айтылат. Кыргыз-өзбек чек арасынан өтүш үчүн айрым фирмалар ар бир жүк ташыган машинеге 4000 долларга чейин пара берип жатканы көрсөтүлгөн. Мындай схемадан Матраимовдорго оңбогондой көмүскөдөн акча түшүп турганы тууралуу маалымат камтылат. Катта ошондой эле Райымбек Матраимовго байланышы бар компаниялар артыкчылыктарга, өзгөчөлүктөргө ээ экендиги баяндалат. Бажычылар алардын кымбат товарын арзан товар катары декларация толтуруп, пайдага туйтунушат. Мисалы, Матраимовдун иниси Руслан Матраимов, өкүл баласы Карасу бажы терминалынын ээси Алмазбек Арстанбаев жана башкалар ээлик кылган же уюштурган жүк ташуучу ишканалар деп бир нече жолу айтылат. Натыйжада Матраимовдорго караштуу карго фирмалар менен жүк алып келүү арзан жана тез болгондуктан алар монополистке айландырылып, башка карапайым айдоочулар сызга отуруп калганы таптак сүрөттөлөт. Эми ошондо карап көрсөңүз, Кыргызстандагы негизги терминалдар Матраимовдорго таандык, анда иштеген бажычылар Матраимовдордун тууган уруктары, ошол эле учурда Матраимовдорго жакын адамдардын жүк ташуучу компанияларына бажыда артыкчылык берилип турган, а башкалары четке сүрүлүп турган. Бул Райымбек Матраимов тармакты толук көзөмөлдөп, бажы империясын түзүп алганын так даана көрсөтүп турат. Матраимовдордун эң жакындары бажыдан тышкардагы бир катар жогорку кызматтарды ээлеп турушат. Искендер Матраимов жогорку кеңештин депутаты, ал СДПК фракциясынан келген. Анын уулу Мирланбек Исмаилов тышкы иштер министрлигинин Ош, Жалалабад, Баткен башкармалыгынын башчысы. Ал эми учурда үй камагындагы Тилек Матраимов Карасуунун акими катары иштеп келди. Ички иштер министринин орун басары Памир Асанов кудасы. Анын уулу Матраимовдордун күйөө баласы Эрин Сасанов Жайыл рай милициясынын жетекчи орун басары. Дагы бир кудасы Гуламжан Анарбаев каржылык чалын кызматынын башчысы. Кыргызстандыктар дайыма үй бүлөлүк башкарууга чыдабай, каршы туруп, үй бүлөсүн өлкөнү башкарууга аралаштырып жибергендерди бийликтен кууп келди. Бирок бул көбүнө сабак болгон жок. Эгерде Матраимовдордун биографиясын, таасирин, сатып алган мүлктөрүн карап көрсөңүз, 2010 жылдан кийин таасири кенен жайылганын байкоого болот. Райым миллион атка конуп, вагында ал тууралуу далай жазылган. Азаттыктан а дегенде маркум кесиптешим Уланбек Эгизбаев иликтеп чыккан. Андан кийин биз уланттык. Жарандык коом колдоо көрсөттү. Алгач Үмүт 2020 кыймылы жоопко тартууну талап кылып акцияларды өткөрдү. Андан кийин 2 рет реакция митингдер өттү. Бирок мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин тушунда саясий экономикалык таасирин гүлдөткөн бул үй бүлө, бул клан экс-президент Сооронбай Жээнбековдун доорунда дагы кол тийгиз болуп турду. Матраимовдор добуш сатып алуу жолу менен өзүнүн партиясын парламентке алып келип, эми бажыда эле эмес, бүтүндөй өлкө боюнча таасирин бекем арттырууну көздөштү. Бирок эл алардын кыялын ойрондотту. Үй бүлөлүк, кландык башкарууга таптакыр жол бербесин 3-чү ирет дагы далилдеди. Азыр Садыр Жапаров баштаган бийликке эң көп берилген суроо, эң көп коюлган талап мына ушул Матраимовдор тууралуу. Жаңы бийлик болсо, маселени аягына чыгарабыз, чекит коебуз деп катуу убада берип жатат. УКМК болсо, Матраимов 2016 жылдан бери бажыда коррупциялык схема түзүп чыкканын жарыялады. Бирок андай эмес, Матраимов андан мурда эле коррупциялык схема түзүп, анын негизинде тууган уруктары кызматка орношуп, анын негизинде ал терминалдарды ээлеп алып, анын негизинде ал уруксат берген компаниялар гана оокат кылып, анын негизинде Кыргызстандан 700 миллион доллар чыгарылып кеткени белгилүү. Мына ушул жагын терең иликтөөгө биз жаңы бийликти чакырабыз. Кадырман мекендеш, үмүттү үзбөңүз, биз менен болуңуз, биз коррупционерлердин бетин ачабыз.